Ошону ичтилайын десем, мен элге зыян келтирбей кылышым керек. Себеби мен элдин алдындагы жоопкер адаммын. Президентибиз дагы, губернатор дагы, акимдер дагы, бүт бардыгы элдин алдында жоопкер адамдар конституциялык. Бизге конституция боюнча укук берилген, президенттен тапшырма берилген. Ушуну ушуну жасаганга силер укуктуусуңар, милдеттүүсүңөр. Ушул жерден силердин укугуңар токтойт деп. Анан кайсынын негизинде уруксат берип атасыңар? Элдин башын айлантпаш керек. Айыл өкмөт жетекчи элдин рас жүгүн мойнуңар алдыңарбы? Демек ушул кагаздын бүт бардыгын сонун кылып жасаш керек. Башынан баштап коомдук угууну өткөрүп, жанагы охрана окружающей воздействия, на охрана окружающей среды, анын бардыгын жасап, андан кийин буларга уруксат берип, жаратылышты коргоо комитети азыр министрлик ошол жерден алып кагазын тиркеп туруп анан уруксат бериш керек. А силер деген алып атпайсыңар, мына министерствонун эме саламат сактоо уруксат берген деп. Кайсы жеринде жазылып турат уруксат бербейбиз деген. Биз муну тааныбайбыз деп турат. Андай мүмкүнчүлүк жок бизде. Ошону тактап бере турган мынакей внешние признаки, микроскопия, числовые показатели, количество определения не предоставляется, важно, бизде мүмкүнчүлүк жок деп. Экинчиси мына жазып атат деп. Департамент профилактика заболеваний государственного санитарно-эпидемиологического надзора Министерства здравоохранения и социального развития Крымской Республики. Рассматривая ваше обращение, включая мен айтып атат, сообщает следующее. Согласно единого реестра свидетельств о государственной регистрации Евразийской экономической комиссии, пищевая добавка, ароматизатор, натуральные экстракты. Согласно с единым санитарно-эпидемиологическим и гигиеническим требованиям к товарам, подлежащих санитарно-эпидемиологическому надзору, утвержденным решением Евразийской экономической комиссии от 28 мая 2010 года номер 299 фирула вонючая не входит в состав биологически активных добавок тевле берет оттуда, потому что он катарна гирвейт тевле. А бирде силерге бул эчканда коркунучу жок, себебергиле деген нерсе жок, булар да айтып атат силерге. Жаратылышты коргоо комитети бар, ошол жерде агенттиктен сурагыла деп атат, уруксат кагазын алгыла деп. Биология институту дагы мынакей Карабекова дагы эмесин жазып атат. Перед началом работы по выращиванию необходимо провести оценку воздействия на окружающую среду на предмет выявления наличия на планируемом для выращивания участке редких краснокнижных и эндемических видов растений. Бул берип атат. Үчүнчү жолу жазабай жатасыңар. Мен дагы азыр жана сиз көрсөтүп аткан биринчи кагазыңызды дагы көрсөтүп берейин. Мынакей. Бунун берген токтомун сизге азыр дагы окуп берем. Жана биринчи берип атасызбы? Мына. Ошол эле биология институту директор Карабекова берип атат. Whitestone компаниясы Шамсулланын в ответ на ваше письмо сообщаем следующее деп. 20.01.05 болуп атат. 13.01.21 жылы. У нас отсутствуют данные о вреде для окружающих от выращивания и сбора фирула деп атат. Данный вид не занесен в Красную книгу Кыргызской Республики. Однако разрешение на сбор этого вида в природе дает Государственное агентство охраны окружающей среды и лесного хозяйства. Силер ошол жерге кайрылгыла, ошолор гана уруксат бере алат деп атат. Однако на разрешение сбор. Анан силер мындан да катта өтүп атпайсыңар. Анан ошол эле Карабекова кайра силерге берип атат. Мына кайра 13-чү январда жазып атасыңар мына биринчи эмесин. Мына 13-чү январ 2021. Эми азыр кийинки катыңыз мына ошондой эле. Мына 25-чү январда кайра эле ошол 2021 жылы мына кайра берип атат. Перед началом работы по выращиванию необходимо провести оценку воздействия на окружающую среду на предмет выявления наличия деп. Булар кайра эле силерге ошол жаратылышты коргоо агенттигине жиберип атат. Кайра баргыла. Ушуну өткөрүш керек. Канакей өткөр. Кагаз көрсөтө албай атпайсыңар бул. Экөө тең өткөн эмес да. Мунун баардыгы анан мыйзамсыз тиги инвесторду тартып келүү, элдин жашоо шартын жакшыртуу баардыгыбыздын милдетибиз. Бул жергиликтүү бийликтин дагы, ошол элдин арасындагы ишкерлердин дагы, мамлекеттик ишмерлердин дагы милдети. Бирок эч ким Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын тебелеп тепсеп өтүп, инвесторду алып келип жасата албайт жумушту. Ошон үчүн биз бир эле нерсени айтып атабыз, элдин деле суранычы ошол болуп атат да, мыйзамды сактап койбойсуңарбы деп.
Жолдошу жаратып. Элди сыйлап койбойсуңар, элге чыгып эле айтып койбойсуңар, несин жашырасыңар деп атат. 150 миң сом берди. Мына 150 миң сом аренда болсо 1 жылга. 2021 жылдыкын 22 жылдын апрелинде төлөп атат. Апрель айында. А эмне үчүн силер тиги эмеге кат жазган эмессиңер? Жыл жабылып атат. Мына быйылкы жыл жабылып атат. Биз сиздердин эсепти чыгарышыбыз керек. Ушуну төлөп койгула деген бир да катыңар жок отуруп атпайсыңар. А эгер элдин бирөөсү ошол иштетип аткан жерине салыгын төлөбөй койсун 350 сом деп. Үстүнөн түшүп салыкчы күндө барып үйүнө кубалап кууп жүрүп аласыңар. А эмне үчүн буга келгенде силер унчукпайсыңар? Көз жумушуң үчүн тиги 2022 жылдын апрель айына чейин күтүп атасыңар. Январь, февраль, март 2022 жылдын биринчи кварталы жабылды, бүттү. А силер 22 жылдын апрелинде 21 жылдын арендасын аркетип келип атат. Эмнеге? Экинчи 210 миң сом алды деп атпайбы? Ай жылына 210 миң сом. Эмен алды. Меморандум боюнча. 210 миң сом каякта киришеси? Качан төлөйт? Боюнча төшүп төккөн жок. Экинчи бул меморандум основаниясы да элге түзүлгөн. Бул боюнча ал жыйыны болгон жок. Эмеден 200 киши деп жазып атат мына могул жерде. Меморандумда турат. 200 киши иш менен камсыз болот деп атат. 200 ушул айыл өкмөттүн жараны. Айыл өкмөттүн себеби ушул айыл өкмөттүн жерин пайдаланып атат. Бүгүнкү күндө канча киши эмеде Whitestone компанияда ошол жерде айыл өкмөттүн Кыргызстандын жараны иштеп атат. 200 орун барбы? Канча киши иштеп атат? Бир эле охранник керек. Бир эле охранник. Эч ким жок. Эки охранник болот. Атырдалы. Бутсаң ушул гектар экенсең эки иштейт. Эми иштейт. Бул эмне? Качан сыга деп жазылган. Эми ошол өсүш керек да. Өсмөсө ал бул эле керек. Кандай кем болот? 2014 жылдан бул арендаган адам 200 адам тапыш керек да. Şimdi kamçılık var eken. Bu yerde tayin yok onun için. Arenda ayıl hükümet menen tüzülüyor. Bu kuş arenda kim diye marş gerek. Arenda alan adam diye tapış gerek de. Kemçilikle karış gerek. Bu mınday da kemçilikti. Atiga arenda alan adamga ayıl hükümet koyuş gerek. Mınondai dersen bar eken. Ayıl hükümet gerek bolsa tigi bir jıldagı 150 000 som samesin ala albay atpay. İjaraga berilgen akçasın ala albay atpay. Başkan aytasın. Мынакей 210 миң сом мына турат мен силерге дагы окуп берейин. Муну дагы орусча түзүп коюпсуңар. Меморандум. Кыргыз тили деген биз Кыргызстанда жашайбыз. Мүмкүн мени бирөө дагы тиги камерадан пайдаланып башкадан пайдаланып улутчул деп айтышы мүмкүн. Бул улутчул мына орус тилине эме келтирип атат. Андай ою жок. Биз Кыргыз Республикасында жашайбыз, Кыргызстан жараны. Тим бойло Алиянаров айыл өкмөтүндө бир орусча сүйлөгөн ашып кетсе бир 3 адам болсо керек. Туурабы? Орусчаны түшүнгөн бир 3 адам айыл жергесинде. Калгандын баардыгы кыргызча түшүнөт да. Эмне үчүн кыргызча жазылбайт меморандум? Буну орусча жазууга эмне күч келди? Эң жакшы жери айылдагы эл түшүнбөсүн деген гана маселе. Эл түшүнбөсүн деген гана маселе. Мына берде турат. Оказать материальную помощь продуктами питания для малоимущих жителей айылдык участков Араван, Жаңараван, Пахтават, Ачы, Маданият, Бешкарали, Чарвагаля, Анаровский сельский управ в сумме 210 тысяч сомов каждый год. 210 миңден 210 миң сомдон ар бир жылы компания ушул Алиянаров айыл өкмөтүнүн аймагындагы айылдардын жашоочуларына материалдык жардам берет. Туурабы? Мен түшүнгөнүм боюнча сиздер жетекчилер, туурабы? Эми ушуну 21 жыл бүттү. Мына 22 жылдын 1 кварталы жабылды, 2-чиге кетип атат. Канча акча түштү айыл өкмөткө? Кимдер жардам алды? Компаниянын эч ким болбоду. Компания келеше алышты, баштагандан кийин бир адам. Кандай сен компаниянын адвокатысың? Жана жаран эмне деп атасың? Окушуң. Эмне деп турат? Айтылган жаан элге айтылган. Бул айтылган. Бул түшүнүктүү. Мына 210 миң сом. 210 миң сом. Каждый год деп атат. Бирде меморандумда жазылган жок. Компания киреше алган жылдан баштап 210 миң сом төлөйт деп туруп анда мына жерге жазышыңар керек. Ошондо мыйзамдуу болмок. Компания киреше алгандан баштап төлөйт экен. Могул токтонго дагы мына келишимиңерге дагы жазышыңар керек. Айыл өкмөттүн аймагындагы мына агабыз айтып атпайбы? Сиз айыл чарба департаментинен келдиңиз, э, бөлүмүнөн, район. Ошол компания
önügü алгандан кийин, киреше таап алгандан кийин, анан 200 кишини жумуш менен камсыз кылат деп жазыш керек. Анда ошол жерде ошондо туура болду. Туура болду. Бир ошончо өзүн айтканда, жер тапып келиш. Бүгүн күндө ал жерде азыр канча киши иштеп атат? Райондо ким бар? Эмне текшерүү бар? Карал бар. Койтур. Азыр бүгүнкү күндө ошол жерде ичинде канча адам жашап атат, канча адам иштеп атат? Kaç adam işte var? İki adam. Kaç adam yaşa var? İki adam o şehirde vagon koyduken, iki adam kareydi. Bu yıl birinci yol, tölü var. Aprilde 150 bin skotor var. Bravo. İyi mi? Kiyinki sözü Alianar Fail Hükümeti'nin başkı sağlıkçısı Sarmatov çılıp, al öz sözünde Mırzake uçaskasında bugünkü günde 40-50 bin son sağlık düşürdü depreme beri oda. Sağlık da alıp çıkılaç. Salık, oşol yerden tüşü atkan salıktı sunmasını alın. Sarmatov çıkılaç. Eğer de bu doğru işe açsa ayrı hükümeti üstü 150-160 bin sonra yakın salık öndürüyor. Mümkünçlük bu doğru koşunçalardan ediyor. Su, bayağı Asafa Konduk Fondu'nun eserinden çıkarıldı diyen sular demez. Oşol yerleri, oşol yerleri kantip ayrı hükümetle verilgen. Bütün dokumentini aldı. Ayrı hükümetten kimge toktan çıkan oşol yerleri. Ana kantip alar diye fond koyduk etken oşol bütün toktan doğru götürüp oşol yerine alınız. Yerine var koyuyor. Suğun okun. Tigi yüksekin için internat tıkın. İnternet. Andan giyin madaniyat üyü. Ayrılı kaymakta madaniyat üyü var mı? Var. Kattoğda kimler tıra? Kattoğda bize tıra. Kattoğda al municipal menci. Municipal menci. Madaniyat üyü katarı hizmet kılış gerek. Bugün bugünde oşol madaniyat üyünü kantip ceke mençik mektepke verilik etti. Emni üçün ceke mençik mektep satsarlık abiyektin arendağı alı otura. Мыйзамда турат социалдык объект аренда кадары сатуу кадары эч кандай берилбейт деп. Ошол жер кантип өтүп кетти арендага, канча аренда төлөйт мектеп? 25 миң сомдон келишим түзүлгөн. Бир жыл. Канча акча төлөп? Салыкты узак берет. Кайсы жылы болуп? Келишими боюнча басма айтайын. Келишим кайсы жылы түзүлгөн? 3 жыл болчу. 5-3 жыл. Ошондо 3 жыл болсо 19-19 жыл экен да, 20-21. Ошондо түзүлдү, туурабы келишим? Мына сиз иш бермейде интернат маданият менен келишим бар документтер. Мынакей швейный цехтин жеринин документи. Сиз бир көрсөтүлгөнчө сиз швейный цехтин интернат боюнча маданият үйү боюнча. Экинчиси маданият үйү канча сомдон салык төлөйт, кайсы жылы келишим түзүлгөн? Kantik demeye şans demekte ki verip koydular. Üçüncüsü su nasosları, taza su. Su nasoslarının orduları. Bugünkü günde su çıkalı çıkmayı var dediler. Cihir kalite demeye ötkör. Anam bitse internet. İnternatın cihiri kaçan demeye ötkör. Kaysın toktomunun ne gizinde. Uşuların bit parzığın azı bul gel atkanda жерден кер атыйлы көрө алабыз ба катарлар? Башкы салыкчы. Сизден бир суроо. Бул протоколду Сарматовсуз, э? Ооба. Айыл өкмөтүнүн Айланар Айыл өкмөтүнүн башкы салыкчысы Сарматов чыгып, ал өз сөзүндө Мырзаке участкасында бүгүнкү күндө 40-50 миң сомго жакын салык түшүрдү. Эгерде бул долбоор ишке ашса, айыл өкмөтү 150-160 миң сомго жакын салык өндүрүүгө мүмкүнчүлүк болорун кошумчалады деп атат. Туурабы? Бүгүнкү күндө канча салык түшүп атат жерде? 150 миң түшүп атат. Ал ижара акысы. Ижара 150 миң түшүп атат. Ижара берген үчүгө мындай болгон жер. Мурда, менен мурда, мурда 560 гектар жер бар өзү. 560 гектар жердин мына бизде мурда өкмөт башчылары мына ачык айтышы менен ордон үчүндө бул 1 гектар жер коюп 5 гектар жер ишетип жүрүшкөн. 2 гектарда 10 гектар жер ишетип жүрүшкөн. Жашырып жүрүшкөн. Мурда да анан кийин муну мен аркасынан түшкөнмүн. Аркасынан түшүп бир такта башка урнагандан кийин бул жер чыккан. Чыккан анан Жалал Нурбаев айтып калды ушундай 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 мына берем инвесторго дегенден биз инвесторго бердик. Бул бир жагы. Экинчи жагы. Бул кээ бир убактарда булардын налогун төлөбөй койду эле. Ушундай сөздөр эмне болгон экен да? Эмнеге дегенде эме жамбыр жаабай койду, башка койду, акыт кылып ушундай сөздөр эле укканбыз. Биз төлөбөй койтуруп жүргөнбүз. О бир. Экинчи дагы мен ахыркы жетип коеюн. Ахыры
Teyze buyup, başka buyup. 150 bin son kaçan tövüldü? Bıltı tövüldü. Birincisi. Kaçan? Birincisi, bıltı tövüldü. Kaçısı tövüldü? Bıltı... Ya bu yıl tövüldü, taşın ne var? Tövüldü de, bıltı kısı tövüldü, bu yıl kısam tövüldü. Hangi bu yıl tövüldü? Hayır, kim var? Yok, bilmez, o ayaklar gelişedi bayağı. Mökülü asla. Küsü getirdi. Otur. 2002 yılda kantik tövbe koyu atası, bu yıl kıçın tövbe de otmaş. Onlar da, onların bayağı halindeki Araplarına veririz var mısın? Afganistan'a. Onlar kutar koydu bizge. Yok, 2022'ye kantik kutar koydu. Onlar kutar koydu, özleri. Sen aldın. Siz düşünsünüz. 2022 yılda yaşamak lazım. Ha? Ha? Ana bu yılki 2022 yılda kantik kutar koydu. Kutar koydu. Ne oldu ben unuttum şöyle. Kutar koydu da unuttum ben. Siz başka sağlıkçısınız. O var. Siz başka sağlıkçısınız. Siz her gün tümde turkuzu alıp aitsa, siz her gün sağlık tölücü oyunca mınça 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 de ait verirsiniz. Emi oşundan 150 bin son degen koyatırıklar çı. 150 bin son degen 150 son vermez. Doğru. Emi siz oşunu 22. yıl kadar da tölümü koydu da otmayız. 22'ye tölümün yok da. Ya bayağı okudum, 22'ye tölümün yok. Kimden okudum? 22'ye bayağı Arap'ta. Kimden okudum? Ben mi? Şöyle bir gidelim. Abi ne siz özünüz bilmeyi sizinle kurban mı? Bayağı okudum da mı? Cigin abi ne kadar öldü? Kaça katılındı? 90 onlar yeter bu şartlar. Yok, 21'e katılındı. Yok, yoksa atıras. 22'ye katılındı. Kanak ya, 22'ye katılındı. Lan bu atıda yok. Böyle mi? 22'nin kiftansasını verip koyuyor. 22'ye katılındı. 50 tuvalet. Siz ayet otmayız, 22'ye katılındı. 21'e katılındı, 22'de tuvalet. Ha, o da şöyle. 22. Kanka onun başka sağlıkçı, kampanyanın tölü atkan, özünde sağlık tölü atkan işgeri... Adaşkır, geçeriz. Adaşkır. Oturuveririz. Yine var mı İsmailov? Aç ayılının ayrı başçısı, T. İsmailov. İsmailov bir gün lataryadan moşunu yutu alıp, başka Kırgız Respublikası. Moşu, moşundan o geldi. Doğrusun. Cakşiş bulduk. Aten 2000 son gel. Aşağıya o gereken bir seniz boş bulduk. Kutlu olsun. Şamsullah Habibullah degen Afganistan'da törölgün Ceren 2018 yılı 18.06.2018 bizden pasport aldır. Kırgız Respublikası'nın Ceren'dığını aldır. 18.01.1975 yılı tuğulgan eken. Şamsullah Habibullah. Şamsullah Habibullah. Pasport numarı bile yine yanında etsene şuna açısı var. 18.06.2018 alındı. ID 077. 47 40 61 Bunu personel yazmış mısın? 708.